Мен Москва шаарында иштеймин, жакында эле намаз окуп баштадым дейт. Бир уу менен Аллахыма шүгүр, намаз окуганыма түздөн түз сиз себепчилердин бириси болдуңуз устаз дейт. Намаз окуганыма түздөн түз сиз себепчилердин бири болдуңуз устаз дейт. Аллахым разы болсун дейт. Аллахым дайыма жакшылыктын жарчысы кылсын. Пайгамбар болсо болсо эртең менен кечинде дуа кылган. Аллахум ижалли мифтахан лил хайр ва миглакан лил шар. Аллахым дайыма жакшылыктын ачкычы кыл. Жамандыктын жапкычы кыл дейт. Аллахым дайыма жакшылыктын жарчысы кылсын. Сиз бизди баарыбызды ажырымдын, фитнанын, азгырыктын жаман нерсеге Аллахым кылбасын. Аллага жалбарып суранабыз. Кандай бактылуубуз. Бир адамга себепкер болсо кандай бактылуубуз. Аллахым дайыма жакшылыктын себепкери кылсын баарыбызды. Суроо дейт. Бул жакта асыр убагы биздин насаат медиадан айырмасы бар экен. Ал жерде Шафий мазхабта баягы алдын болот. Шафий мазхабта кээ бир ханафи алымдарда бир эсе көлөкө болгонго чейин ар бир нерсе. Бул эртерээк болот деген сөз да. Примерно дейт болжол менен бир саатта эртерээк болот. Анан буларды эртерээк окулат экен. Кызыл бирине кайсыл э баягы кызыл деп жазылып калса керек да, кайсыл бирине карап окуйбуз, мен көбүнчө жалгыз эле окуймун дейт. Эгерде жамаат менен окуганын собу бар дейм, баягы ханафи мазхабтан да кээ бир имам Тухауи жана башка алымдар айткан бир эсеге чейин депчи. Имамдан рыбаят бар ошондой дагы. Ал жерде жамаат менен соораак окуусу чоң да, жеке окугандан көрө жамаат менен ал убакта окусаңыз да катуу окуган болбойсуз бир тууган. Анан ал жерде ханафи балдар болуп кийин да өз убактысында жамаат менен окуй турган учурук болсо жакшы. Айтор кайсыл жерде кайсыл мазхаб карманып атса ал жерге одоно ката кетирбей ошол сыйлаган жакшы. Демек эки түрдө тең окусаңыз болот, жамааттан калбай окуганыңыз жакшы. Ал адашкан же кабыл болбой калат деген сөз жок, бирок күтүп окусаңыз дагы мейли. Бул ханафи мазхабка имам Абу Ханифа рахмалла сөзүнө ылайык келтирип, негизгиси Аллахым намазыңызга бекем кылуучулардан кылсын бир тууган. Кыргызстандан жолугушуп калсак иншаалла ушул жазган китептерди өз колум менен белеке берүүгө, рахматымды айтууга сизге даярмын иншаалла. Аллахым асырап сактасын.